Кулагынын түбү мындай шекек кулак болот да. Таза болсо койдун өсө турганы, ал производитель боло турган козу кулагынын түбү ушундай шекек кулак болуп, басып жүргөндө кулагында тамыр болсо, каны таза болот онун, түшөт козу. Мен гарантия берем. Биз ондойду мен көп койгон. Ичи караш керекпи? Жок, сыртында тамыры чыгып турат, кулагы жука болуп келет. Кулагынын тагы шакек болуп, мынау ичиндеги мына көрүнө турган жери бар го. Ошол жери тоголок болот да. Эми ал признактарын айтып атам, кенжеге эми акөңүл бала экен. Айтып үйрөтүп коеюн эми неме кылганды. Шалдан үйрөнүп ал. Үйрөнүп ал шалдан. Мен мисалы үчүн оны текшерип, туудуруп көрбөстөн, мисалы үчүн мен өзүм мынау болот деп алам коем, Кудайга шүгүр, ушу коем деп, мисалы үчүн мен өзүмдүн практикама таянып иш кыла берем мен. Ана же карашы, куйрукта, моюнда, кулакта түйүн болот го. Солар бракка жата ма, жатпай ма? Гисарда негизи бола ма мойнунда сол? Гисарда бул Көп спор болот сол бизде. Мынау моюнда, түйүн. Моюнда, кулакта. Кулакта. Бул артык дейт, артыгы болсо, куйруктун ортосунда болсо, бракка жатат. Бракка жата ма? Мына ортосунда болот го, А ортосунда. Мына экөөсү? Экөө бракка жатмайт. Жатпай ма? Жок. Менде мынау жерде бар, мына кулагы да. Жок, бирөө куйругунун ортосунда домпок. Эгер дәу болсо да, кичкентай болсо эч. Кичкентай болуп болот, мынанчалык жоон болуп Дәу калат. болсо. Дәу болсо, брак А дейт. так кичкентай по-любому көп. Мана мен мисалы үчүн мен племенной чарбамын, Минсельхоздук счетто турам, документальный сертификатым бар. Ал 3 жылда аттестациядан өтөм мен. Ар 3 жылда келип текшерип, мен аттестациядан өткөрөм. Келип коюм текшерет, нарак берагын көрөт, кандай оңолуп атабы, назад кетип атабы, вперед кетип атабы. Ошону баары жогун ал окуган, анда китептен окугандар да, теорияны окуган адамдар келет, практикада билбейт. Ушундай дейт. Ар 3 жылда аттестациядан өтөбүз да, аттестациядан өткөндөн сертификат берет. Ошо ар 3 жылда жаңылап турабыз. Ошого мисалы үчүн комиссия мурун башта кичине акча пакча менен боло берчү болчу, азыр акча пакча менен бүтпөйт ол. Мисалы үчүн жетите комиссия келсе, жетөөнү тең сатып ала албайсың да. Онун ичинде мына анварда чистый, ошолордо комиссия таза иштей турган болсо, мына жерге келип аш баш кылып, чай пай кылып алып, кылсаң эле болуптур. Эми ким көрүп атса, кол кое берсең, бул туура эмес болот да. Аны туура иштеш керек да. Мисалы үчүн мына айтып атат го, мына неме жагын ушундай таза боло турган болсоң, бул.